Урматтуу Компресс сайтынын көрүүчүлөрү, мен Эрмек Аттокуров. Кезектеги цензурасыз маекти баштап отурабыз. Ал эми маектин коногу жетинчи чакырылыштын депутаты Надира Нарматова. Саламатсызбы? Азыркы тапта баардыгыбыз Жогорку Кеңешти карап калдык. Негизи эле саясий айдыңда ким эмне сүйлөп атат, ар бир адамдын сөзү же болбосо айткан нерселери коомдук талкууда. Мына сиздин дагы айрым бир сөздөрүңүз мына жетинчи чакырылыш иш баштагандан бери талкууга алынып атат. Ошол үчүн ушунун күнгөй тескейин же болбосо сиз айткан сөздөрүңүздүн, демилгеңиздин маани мазмунун билүү үчүн бул жерге чакырып отурабыз. Эң биринчисин эле баштасак, мына кечээ сөз болду, ушул Жогорку Кеңештин отурумдарын түз эфирде көрсөтүүнү чектейли, мамлекеттик Пирамида телеканалы же болбосо башка бир телеканалдарга укук берели, ал эми майда журналисттерге же болбосо майда бир массалык маалымат каражаттарына түз эфирде берүүнү чектейли деп. Ошол нерсе азыр коомдо талкуу болуп атат. Эми бул менен биз сөз эркиндигин чектебейбизби? Бул демилгенин максаты эмне болуп атат? Саламатсыңарбы, Эрмек мырза. Сиздин берген сурооңуздун мазмуну өзү туура эмес. Биз азыр кечээки күндөн бери, кечээ жума күнүнөн бери массалык маалымат каражаттарында, соц сайттарда ошол Жогорку Кеңештеги массалык маалымат каражаттары боюнча айтылып жаткан сөздөрдүн талкуулап, хайп кылып аткан журналисттердин жазгандарынын өзү туура эмес. Мазмуну таптакыр башка жакта. Биз Жогорку Кеңештен Ата журт Кыргызстан саясий фракциясы, неме, Ата журт Кыргызстан фракциясы кечээ күнү өзүбүздүн депутаттардын сунушу менен Жогорку Кеңештин регламенти жөнүндө мыйзамдын долбоорун талкууладык. Ошол жалпы фракциянын мүчөлөрү чогулуп отуруп алып, ошол биринчи беренеден баштап акыркы беренеге чейин 35 бөлүктөн турган Жогорку Кеңештин бүгүнкү күндөгү жаңы конституцияга шайкеш келтирилип, өзгөртүү толуктоолор киргизилип сунуш кылынган, биринчи окуудан өткөн, бүгүнкү күндө комитеттин деңгээлинде каралып жаткан регламент жөнүндө мыйзамдын долбооруну ошол баштан аякка биз атайын талкуулап, ар бир беренеге токтолуп, алымча кошумчаларды киргизсек болот. Канткенде регламент жөнүндөгү мыйзам Жогорку Кеңештин иш сапатын жакшыртат. Кандай кылганда биздин ошо Жогорку Кеңештин иштөө тартиби, жүрүм турум эрежелери, ар кандай кыймыл эткен нерсенин баардыгы ошо регламентке киргизилиш керек. Босогодон аттап кирип, босогодон аттап чыгып кеткенге чейин. Босогодон аттап кирип, кайра чыгып кеткенге чейин ошол жердеги иштөө тартиптери, баскан тургандар, ар бир кыймыл эткен нерсеге маани берилип, ошо ар бир фракциянын заседаниялары, комитеттердин заседаниялары, Жогорку Кеңештин сессияларын өтүү тартиптери, ошол жердеги кызматкерлердин баардыгын жасаган аракеттери, керек болсо ар бир төраганын кыймыл аракетинен баштап, Жогорку Кеңештин иш аракеттерин башкаруучулуктун баштап, депутаттын ар бир өзүнүн кыймыл аракетине чейин мыйзам менен аныкталып такталыш керек. Ошол эле мезгилде Жогорку Кеңештин иш аракеттерини коомчулукка жеткирүү, ачыктан ачык түз элге жеткирүү, түз жеткирүү, бурмалабастан түз жеткирип, мамлекетибиздин өсүп өнүгүшүндөгү Жогорку Кеңештин ролу жөнүндө түшүндүрүү аракеттерин жүргүзүү, жакшы саамалыктарды, жакшы эл үчүн чыгарылып жаткан мыйзамдарды, мыйзамдардын аткарылыштарын ошону көзөмөлгө салуу, анан мыйзамдарды кабыл алуу, кыскасы кыбыр эткен нерсенин баардыгы регламент боюнча мыйзамдын кириш керек. Ошону алтынчы чакырылыштын депутаттары биринчи окуудан кабыл алып, концепциялык түзүлүштө кабыл алып туруп, анан комитетке өткөрүп берген. Өзү мыйзамды кабыл алуунун тартиби: биринчи негиз катары кабыл алышат, анан экинчи окуудан комитеттин жоопкерчилигине өтөт дагы, бүт фракциялар, депутаттык топтор, комитеттер карап туруп, анан эксперттерден өтүп, акырында анан Жогорку Кеңештин күн тартибине киргизилет. Түз эфир боюнча маселе кандай кетип? Ошон үчүн сиздин берген сурооңузду мен кабыл албайм. Себеби кечетен бери туура эмес ой жүгүртүп аткан коомчулуктагы сөздөрдү да мен кабыл албаймын. Себеби ал биздин түздөн түз. Депутаттык милдетибиз ар бир мыйзамдагы жазылган беренелерге сергектик менен көз жүгүртүп, ой жүгүртүп, ошол эртең соңу пайдалуу жол менен ишке кириш керек, аткарылыш керек. Ошол беренелердин катарында ушул 150дөн ашык берене бар, 35 бөлүктөн турган. Ошол берененин арасында массалык маалымат каражаттары жөнүндө, Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы жөнүндө, анан сырттан келип Жогорку Кеңештин ушул отурумдарына катышып, аккредитациядан өтүп катышуу, Жогорку Кеңештин иш аракеттерине катышууга укугу алган журналисттердин жүрүм турум эрежелери, ошол жердеги жоопкерчилиги, милдети боюнча дагы беренеде так көрсөтүлүп турат. Ошондуктан ошол беренеге келгенде реалдуулукка жакын болойлук деп биз жанагы ачык маанайда өткөрүлгөн отурумдардын жүрүшүндө ошол аккредитациядан өткөн, мүмкүнчүлүгү бар, уруксаты бар журналисттер дайыма катышат, билесиңер. Анан ошол отурган журналисттердин түрдүү көз карашта журналисттер бар, ал жерде эркин журналисттер бар. Эми ким катышууга мүмкүнчүлүк алган болсо пресс борбор тараптан, ошого Жогорку Кеңештин аппараты тарабынан, ошолор катышканда дагы бүгүнкү күндө Жогорку Кеңеш эми жетинчи чакырылыш жаңыдан өзүнүн ишин баштап атат. Баштаганыга бир ай боло элек, билесиңер. Али уюштуруу иштерибизди бүтүп көрүп, толук кандуу ишке кирип кете элекпиз. Жогорку Кеңештин азыр структурасы бүтө элек. Ошон үчүн колдон келишинче биз зарыл болгон маселелерге топтоло калып, сессияны өткөрүп, күн тартибинде маселелерди карап, талкуулап берип атабыз, жыйынтыгын чыгарып. Анан ошол мезгилдерде Жогорку Кеңештин иш аракеттери буга чейин деле, алтынчы чакырылышта деле, мурда мен өзүм бешинчи чакырылышта иштегенмин, алтынчы чакырылышта деле көрүп келатабыз журналисттер менен Жогорку Кеңештин кандай байланышы, кандай тартипте иш жүргүзүп келаткандыгын. Анан ошо регламенттин долбооруна сунуш катары мен айттым. Себеби Жогорку Кеңеште кандай жакшы мыйзамдар деле кабыл алынат, жакшы маселелер кабыл алынат, токтомдор кабыл алынат, аткаруу бийлигинин иштери боюнча, мамлекетибиздин экономикалык, социалдык акыбалынын өнүгүшү боюнча, элдин өкүлү катары элдин суроо талаптарын бийликке жеткирип, ошол аткаруу бийлигинин ортосунда аткарыла турган иштерди боюнча көп жакшы нерселер деле болот. Анан болгону көпчүлүк мезгилде негативди эле аңдып, негативди эле жазышып, Жогорку Кеңешти бир жолу бөчөкө кылып жатып калган материалдар көп да. Сөз эркиндиги да. Жок, эми ал сөз эркиндигин эч ким тыюу салбайт. Ал ошон үчүн биз демократиялык мамлекетпиз. Мен өзүм деле ошол демократияны жактаган, эркин жүргөн, эркин сүйлөгөн, өзүмдүн позициямды дайыма ачык айткан адаммын. Жанагындай унчукпай пысып отурган балык депутаттардын катарына кирбейм. Мен, кудайга шүгүр, өзүмдүн көз карашым бар. Мен эми практикмин, тажрыйбам бар, кудайга шүгүр, иштеп келген адаммын. Комсомолдук, партиялык, советтик кызматта иштеп, баардык баскычты басып өткөн адаммын. Ошондуктан мен демократияга тыюу салып, сөз эркиндигине тыюу салганга мен каршымын. Бирок түз эфирлерди чектөө менен же болбосо журналисттер Анын мазмуну таптакыр башка. Мен ал жерден айтып атам, ошол аккредитациядан өткөн журналисттерди аккредитацияны бергенде, каттоодон өткөрүп, катышууга мүмкүнчүлүк, уруксат кагазын бергенде, ошол катыша турган журналисттердин басып өткөн жолун, билимин, тажрыйбасын, анан коомго келтирген пайдасын, ошол элге бир пайдалуу, жакшы материалдар менен жеткирип, мамлекеттин ичиндеги жакшы самалыктарды жеткирип, жакшы өнөктүктөрдү мындай бир элге жеткирип, эки тараптуу маселени карап, анан өзү ошого өзүнүн тажрыйбасы жете турган билимдүү, сабаттуу журналисттерди киргизсе жакшы болот эле деген сөз менен айтып атам. Ошол жактарын бир мыйзамдуу жол менен карап койгула деп сунуш бердим. Ал жөнөкөй эле сунуш. Ал деген кабыл алынып же мыйзамга жазылып, же болбосо бир талап кылынып аткан жок. Талап кылынган маселе эмес. Ал мисалы үчүн экөөбүз отурганда деле сүйлөшөбүз, туурубу? Ушундай бир. Тажрыйбалуу, сабаттуу, анан кийин билимдүү, илимдүү, жакшы жактарын Жогорку Кеңештин иш аракеттерин алдына жылдырыш үчүн, коомчулукта дагы бир пикирди өзгөртүп, ар тараптуу карап, оң жагын дагы, сол жагын да карап туруп, жакшы сунуштар менен иш алып барган журналисттер болсо жакшы болот эле деген ойду мен сага деле айтышым мүмкүн, туурабы? Бирок мында бир эки талап бар, эки бөлүгү бар да. Мисалы, биринчиси, ошону талап кылганда, эгерде ал сиздин сунушуңуз ишке ашып кетсе, мисалы, ал ошондой талаптар коюлса, бул жерде кайрадан эле жогоруда айтылгандай сөз эркиндигин кысып аткан жокпузбу? Анткени ал жерде, мисалы, ошол маселени чече турган адамдар. Кайсы маселени? Эгерде сиз айткан талап, сунушуңуз ишке ашып кетсе. Бул жерде мен сиз айткандай сөз эркиндигине тыюу салынсын деген сөз жок. Жок, маселе, суроону мен берип кетейин да. Мисалы, мындай болду: сиздин сунушуңуз ишке ашып кетти дейли, ишке ашып кетип, жанагындай тажрыйбалуу журналисттер кирсин деген берене кабыл алынып калды дейли. Анан ал жерге келгенде, ким тажрыйбалуу жана ким тажрыйбасыз дегенге келгенде, ал жерде баягы кайсы бир жакпаган, оппозициялык же болбосо сынды көбүрөөк айткан журналисттер кесилип кесилип жок калып, баягы уран менен же болбосо мамлекеттик деңгээлде гана иштеп калган журналисттер же болбосо телеканал, радио, сайттар кирип калбайбы? Бул жерден да баягы элек иштеп кетпейби? Эрмек, эме жана жок эле машиненин ачкычын талашкандай болбогулачы. Биринчиден, али арабанын, аттын алдына араба түшүп алгандай болуп эле, өзүңөрчө эле кооптонуп эле, эмне дейт эле, жанагы алдын ала эле корккон муш көтөрөт болуп тополоң. Жок, азыр тополоң кылбасаң, эртең кеч болуп калат да. Жок, эмне сен тополоң кыласың бул жерде? Жок, мен эми сүйлөгөн жокмун да. Жок, эгерде ишке ашып кетсе жана мен эмне деп сүйлөдүм? Сүйлөгөн сөзүмдү айткылачы, эч ким менен катышкан жок. Сиздин сунушуңуз болду. Ал жерде болгону үч төрт журналист катышып отурду, үч төрт журналист катышып отурду. Мен кайсыл немелердин өкүлдөрү экенин мен сураган жокмун, бирок алардын жазган өзү туура эмес жазып атпайбы. Стенограммада турат да, мен сүйлөгөн сөздөр стенограмма аркылуу сүйлөндү да. Ооба, ал жерде мен сүйлөгөн сөз таптакыр башка деп атпаймынбы. Ал журналисттердин кесиптик көйлүк жагынан сабат, неме, сапатын оңдогула дегендей максатта айтылган сөз. Ошо оңдогондо маселе ошондо болуп атат. Оңдогондо анан кийин анан жаккан адамдар гана кирип, жакпаган адамдар кирбей калып, баягы андай деп андай баягы коммунисттик учурдагыдай болуп, ура уралар эле кирип калат да. Андай койсоңорчу, ушундай сөздөрдү койсоңорчу, жөн эле ашыкча сөздөрдү чыгара бериштин эмне? Мисалы, аппарат өзү чечип калат да, Эрмек Аттокуров киреби, кирбейби. Эгер Эрмек Аттокуров, мисалы, мактаса кирет, жок, сындап койсо кирбей калат. Мен мактаса деген жерим жок ал жерде, жок. Ал неме, мисалы үчүн, жазган нерсени карабайсыңарбы? Мисалы, айтылган сөздүн мазмунуна так маани берип түшүнбөй туруп, бурмалап туруп жазган маалыматтарды көрүп атасыңар го. Бирок ал жерде сот маселеси бар да. Мисалы, ошол эле Надира Нарматова, ошол эле Эрмек Аттокуров туура эмес сүйлөп койду деп сотко бере аласыз. Жок, мен алардын ар бир мисалы өзүнүн билим деңгээли жетишпеген, туура эмес жазган, бурмалап жасап, кимдир бирөөдүн заказын аткарган журналисттердин ар бирине мен текшерип отуруп, аларга убактымды кетирип отурбайм да. Андан көрөктү мен бир мыйзам жазсам же бир келген арызга жооп берсем, ошол мага пайдалуураак. Мен ошол туура эмес жазып, мени жаман жолдор менен пиарить этип, жамандап, негатив сөздөрдү жармаштырып токуп чыккан журналист менен алектенип эмне кылам мен? Жаза берсин, кудай бар баардыгына. Анда ошентип эле эркин эле коюп койбойлубу, журналисттер каалагандай кирип чыга беришсин? Жок, бирок тартип деген болуш керек. Тартип кайра эле. Бирок тартип деген. Макул, экинчи маселе. Эми түз эфирге ошол эле мамлекеттик телеканалдар түз эфирге берип атат. Биз, Кыргыз Республикасынын жарандары, Кыргызстанда отуруп, макул, чет мамлекетте отуруп, аны азыр техниканын жардамы менен биз көрө алабыз. Ошол эле жерден деле биз баягы негативди өзүнчө сууруп алганга мүмкүнчүлүгүбүз бар да. Мисалы, мен, Эрмек Аттокуров өзүнүн кеңсесинде отурат, жанагы мамлекеттик телеканалдагы түз эфирди көрүп атам. Эгерде мен сындагым келсе, ушул жерден эле жанагы контексттен сууруп аламбы же жалпы мазмунду сууруп аламбы, бул жерден деле сындай алам да. Жок, ал менен биз жөн гана босогон аттагандарды чектеп койбойбузбу? Жок, Эрмек, жазам деген адам ар кандай жол менен жазат. Чыгармачылыгы жетишип, өзүнүн билими, тажрыйбасы жетишкен журналисттин ага эч ким тыюу сала албайт, чектөө да киргизе албайт. Себеби жазам деген, чындыкты алып чыгам деген дарамети жетип турган көрөгөч журналисттер ар кандай жол менен мындай реалдуу чындыкты, акыйкатты жазганга аракет кылат. Анан азыр биздин коомдо көз караштарында өзүңөр көрүп атасыңар, социалдык сайтта болобу, ютубта болобу, ар кандай массалык маалымат каражаттарында болобу, негативди көбүрөөк окушат, билесиңер. Мактасаң дагы, мамлекеттин ичинде экономикалык жактан өнүгүп атабыз, биз карыздан кутулуп атабыз же болбосо бир реформа жүрүп атат, жыйынтык болуп атат деген сөздү укпайт эч ким, окубайт дагы. Анан биздин журналисттер дагы ушундай бир негативдерди издеп таап, анан ошо бирөөдү бир личностуна өтүп, жекече жашоосуна өтүп, ким экендигин, адамдык аброюна шек келтирип, бир жок нерселерди ойлоп, жомок жазып туруп, бирөөдү жамандап койсо, ошол жерге эми жармашып жатып, аны тааныганы да, тааныбаганы дагы өзү комментарий жазып, пикир калтырып, эми баары эле саясатчы, баардыгы эле ошол адам менен бирге чай ичкен адамдай, чогуу жүргөндөй. Чогуу жүргөндөй комментарий калтырышат. Ошентип биз коомубузду бузуп алдык да. Эми анан мына, мисалы үчүн, экөөбүз дагы биринчи жолу чогуу отуруп сүйлөшүп атабыз, туурабы? Анан азыр мен сенин биринчи берген сурооңду деле мен айттым го: «Сенин берген сурооңдун мазмуну туура эмес, алтыным», — дедим го. Себеби мен башка мазмунда сүйлөдүм. Мисалы, Пирамида каналыны дагы биздин жети дубандын баардык булуң бурчтарында болгондо дагы айыл жердеги карапайым элге түз жетип атат. Мурда Жогорку Кеңештин парламентине мындай бир маалымат катары эле берилип жүргөн 10-жылга чейин, туурубу? Азыр мына 10-жылдан бери түз алып көрсөтүлүп атат. Бул дагы демократиянын бир жолубу, бул дагы эркиндик. Бул Жогорку Кеңеш ишини жаап жашырып аткан жери жок. Болгону ошол жердеги негативдерди гана аңдып отуруп, Жогорку Кеңешти бир жолу бөчөкө кылып салган дагы ошол биздин массалык маалымат каражаттары аркылуу туура эмес болуп калып атпайбы. Анан эми азыр мына жумушун баштай элек Жогорку Кеңеште ар бир кыймылдаган ар бир сөздү бурмалап туруп элге жайып атса, анан баардыгы эле айтат да: «Дагы бир келесоолорду шайлап алганбыз го», — дейт да. Бул элге кызмат кылбай эле дагы бир келесоо, бир тамга тааныбаган бир балекеттерди дагы шайлап алыппыз деп адамдар башын мычкып атат. Али кимдин ким экени, ким кандай жумушка жөндөмдүү эле экенин көрө элек да, туурубу? Анан мен ошондон улам айттым: Пирамида каналында түздөн түз расмий түрдө каражат төлөнүп, бүт жети дубанга жетип атат. Ошол Пирамида каналынан ала турган болсо, ошол жерден түз тартылып алган нерседен материалды каалаган журналист алып алганга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Анан жанагы соткасына тартып, майда эмелерге тартып, көрүнүштөрдү тартып алып, анан аңдып отуруп, кайсы жерден бирөө кыйшыйып кетсе, кайсы жерден бирөө сүйлөп койсо, ошону тартып алып туруп, анан Жогорку Кеңешти бөчөкө кылып көрсөтө бергенде болбойт да. Жогорку Кеңештин деле бул бийлик бутактарынын бирөөсү да. Анан кийин депутаттарды дагы ким экендигине баа бере турган бул эл да. А элге депутаттар жумуш жасай элек эле жаманатты кылып көрсөткөндө дагы туура келбейт да. Мен ошон үчүн айттым, анын эч кандай жаман жери жок. Каалаган адам, өзүңүз айткандай, тиги Пирамида каналынын тартканы боюнча каалаган жерден тартып ала берет. Мен ошону айттым, жанагындай эле туура эмес. Кээде биз жабык эшик артында өткөн жыйындарда эле чыгып кетет го сырткачы, мамлекеттик сыр да калбай калат да. Ошон үчүн ошого окшогон нерселерди мен айттым. Ошолорду катуу көзөмөлдөш керек. Анан билимдүү, илимдүү, тажрыйбалуу, сабаттуу, эки жак, эки тараптуу, калыс караган журналисттер келген болсо жана тааныш аркылуу эптемей, анын мунун тааныштарын киргизип албастан, ошол аккредитациядан өткөндөрдү бир сыйра карап койсоңор жакшы болмок деген сөз менен айттым. Ал деген сунуш. Сунушуңуз кабыл алындыбы же? Сунушту ал жерден биздики кирген жок. Биз кечээ отуруп алып талкууладык. Талкуулап туруп, ар ким өзүнүн пикирин айтты. Ошол биздин айтылган пикирлер боюнча ар бир беренелерге кайсы жерге сунуш айтылган болсо, юристтер ал боюнча мындай салыштырмалуу таблицаны түзүп чыгат. Таблицаны түзүп чыккандан кийин биз кайра фракция чогулуп алып туруп, кайсыл жарактуу, кайсыл жараксыз, кайсыл туура сунуш, кайрысы туура эмес сунуш деп туруп, дагы бир сыйра каралып чыгат. Каралып чыгып туруп, анан биз фракциянын атынан комитетке сунуш беребиз. Комитеттин мүчөлөрү аны кайра карап чыгат, анын жарактуусун алат, жараксызын албайт. Анан комитеттен каралып бүткөндөн кийин Жогорку Кеңештин күн тартибине маселе кирет. Жогорку Кеңештин күн тартибинде дагы депутаттар карайт. Ал биздики жөнөкөй эле экөөбүз отуруп сүйлөшкөндөй эле сөз, талкуу. Биз ар бирибиздин өзүбүздүн кызыкчылыгыбыз үчүн чогулуп отуруп алып туруп, талкуулап, майын чыгарып, ар бир өзүнүн пикирин айтты. Ал пикирдин негизинде эми сунуш даярдалат. Юристтерибиз отуруп алып даярдайт баардыгын. Анан даярдалгандан кийин кайра отуруп дагы талкуулайбыз анычы. Мисалы үчүн, мен андай жаман ойду айткан жокмун. Басма сөз эркин, сөз эркиндигине эч кандай ал жерде басым жок, себеби сөз эркиндиги жөнүндө сөз жок ал жердечи. Мен ал жерде аккредитациядан өткөн деп журналисттердин сабаттуу немеси, мындай сапатынын жогорулатайлык, тажрыйбалуулар, билимдүүлөр, жакшы, мындай бир коомго калыс пикир жарата турган адамдар кирсе жакшы болот эле. Ошон үчүн ошондой журналисттердин составын түзгөндө Даражаны белгилөөчү бул техникалык маселе эмес да, бул адамдын жеке пикирине караштуу тандалып калышы ыктымал да. Эми экинчи маселе боюнча ошондой сөз. Анан булар таптакыр башка мазмунда жасап атат да, эми андай туура келбейт да. Эми экинчи негатив боюнча сиз жогоруда сөз кылып атпайлыбы, жалаң эле негативди кармап калдык деп. Экинчи бир негатив: ушул эле жетинчи чакырылыш баштаганда алдында дагы ошол сизге байланыштуу негативди айта турган болсок, депутаттардын жана кызматтык унаасы, аларга бул жерде кызматтык квартира берүү, батир берүү убактылуу болсо дагы, жана жардамчылар жөнүндө дагы сөз болду. Анан кийин коомчулукта мындай пикир болуп атат: шайланганга чейин мен эл үчүн иштейм деп, анан шайланып келгенден давайте мага да эл берсин, машина берсин, үй берсин деген депутаттар чыгып атат деген болуп атат. Жеке өзүңүздө машинага, батирге муктаждык барбы? Жок болсо, бул маселени эмнеге көтөрдүңүз? Эгер бар боло турган болсо, кандай болду? Түшүндүрө кетсеңиз. Бул жерде мага бүгүнкү күндө мен өзүмө үйдүн да кереги жок, машиненин да кереги жок. Мен иштейм деп элдин кайрылуусу менен талапкерлигимди коюп, бир тыйын чачпастан, бизнесмен болбосом да, коммерсант болбосом да, ошо элдин эмгегимди баалап, мага карапайым кары картаң бейбечара добуш бердиби, мен бир сом акчамды албай туруп мен Жогоруда сунушуңуздун максаты кандай? Ал жогорудагы сунушту ошол Жогорку Кеңешке бүгүнкү күндө келген депутаттардын составын билесиңер, көпчүлүгү жаштар келди, жаңы биринчи жолку депутаттар келди. Эски иштеп келген депутаттардан аз эле партиялык тизме менен келгендер. Анан кийин бир мандаттуудан келгендерди билесиңер өзүңөр, баардыгы өзүнүн бутуна туруп калган. Материалдык жактан. Материалдык жактан көз карандысыз, анан өзүнө жараша бизнеси бар, өзүнө жараша экономикалык, материалдык, финансылык жактан муктаж эмес, шарты бар мырзалар келди, кыздарыбыз келген жок. Анан болгондо дагы биз аксакал катары, улуу муун катары мен Жогорку Кеңештеги депутаттардын, парламенттин кызыкчылыгы үчүн, иш аракеттердин кызыкчылыгы үчүн биринчи уюштуруу заседаниясында бериле турган суроо болчу ал. Мен өзүмө сураган жерим жок, стенограмманы карагыла. Мага машина керек, мага үй керек деп айткан жерим жок. Мен ал жерде, көрдүңөр, эки талапкер койдук кандидатурасын, Талант Мамытов менен Адакам Кимсанбаевич Мадумаров. Эки талапкерге мен чогуу суроо бердим. Алтынчы чакырылыштын биринчи уюштуруу заседаниясында, алтынчы чакырылышта Өмүрбек Токтогулович Бабанов келген, билесиз, Ата Журт республика партиясы менен. Алар куру пиар жасашып, жеңил пиар жасап, элдин алдында жакшы көрүнүш максатында биринчи уюштуруу заседаниясында эле депутаттарды ошол машина албайбыз, квартира албайбыз, бир жардамчыны жок кылабыз деген максат менен ошентип сунуш киргизип, анан кийин калган фракциялар дагы аргасыздан аны макул болушуп, жаман көрүнгүсү келбей, билесиз да, азыр эми саясатта эч ким жаман көрүнгүсү келбейт. Туура сөз сүйлөсөң, тууганыңа да жакпайсың. Туура сөздү сүйлөп коюп, мен бөчөкө болуп атам. Ошон үчүн ошонун натыйжасында алтынчы чакырылышта бир жардамчы менен жүрүштү. Бирок ошол эле мугалимдерди айта турган болсок, 6 саат сабак беришет. Силер, жок, Эрмек мырза, мындай. Толтура кагаз. Жок, ал силер мугалимдер менен депутаттарды салыштырбагыла. Бул жерде жоопкерчилик деген бар мугалимдин. Билим берет, аларда да жоопкерчилик бар. Жок, ар бир кызматтын өзүнүн нормасы бар да, ар бир кызматтын өзүнүн түйшүгү бар. Мен өзүм мугалиммин. Биринчи балалык кездеги алган мугалимим математик мугалимимин менчи. Экинчи жогорку партиялык мектептин атайын курсун бүтүргөм. Үчүнчүсү юридикалык билим алгам мен Баласагын университетинен. Мисалы үчүн, ар бир кызматтын кандай экендигин билем. Мугалим менен депутатты салыштырбагыла. Мен ошого таң кала берем. Мугалим менен депутаттын айлыгы бирдей болуш керек. Мугалим менен депутат экөө эмне үчүн мындай кылат? Мугалимдин кесиптин өзүнө жараша түйшүгү бар. Мен мектепте директор да болуп иштегенмин, мугалим да болуп иштегенмин. Ал маселени мен жакшы билем. Ошондуктан ал өзүнүн программасы менен бир багытта өзүнүн сабагын берет, программасын түзөт, методикасын колдонуп алып туруп, балл түз белгиленген балдар менен иштейт. А депутат деген таптакыр башка да. Бул депутатты эмне үчүн эл шайлап атат? Ал элдин жүгү мойнунда туруп атат. Мен накта иштеген депутат үчүн болгон үчүн мен билемин депутаттын түйшүгүн. Анан тынбастан дежурный болуп ошол жерде отуруп, эртең менен 8ден кечки түнкү саат 9, 10, 11, 12ге чейин иштейбиз. Мисалы, мен азыр деле кечинде 10до, 11де, 9:30да кетип атам. Демек, сиз жанагы Ошон үчүн мына иштин кызыкчылыгы үчүн жанагы алтынчы чакырылыштагы депутаттар менен мен түздөн түз байланышып жүрдүм деп атпаймынбы. Депутат болбосом дагы, бирге иштешип жүргөн депутаттар болду. Ошолордун канчасынын ой пикирин угуп жүрдүм. Депутат деген бул биринчиден мыйзам чыгарат, эксперттер менен иштейт. Мыйзамды чыгарыш үчүн иштеш керек, күнү түнү отуруп алып мыйзам жаза билиш керек, ой жүгүртө билиш керек, жок дегенде идеясы болуш керек. Эксперттерге мыйзамды жаздырыш үчүн дагы ал өзүңдүн идеяң болбосо, көз карашың болбосо, кайсы мыйзамды жазасың? Экинчиден, мыйзамдын аткарылышын көзөмөлдөшүң керек. Үчүнчүдөн, фракциянын заседаниясындагы ондогон материалдар менен шугулданып, ага катышышың керек, ал муну окушуң керек, үйрөнүшүң керек, катышышың керек, үнүңдү кошушуң керек. Комитеттеги маселелер болот. Азыр биз эми азыр жаңыдан баштап атабыз, а күнү келгенде 20-30дан маселе болот комитеттердин маселелеринде. Тиги фракциянын маселелери кеминде 10дон жогору болот. Жогорку Кеңештин сессиясында материалдар болот, күн тартибине канча 20-30даган мыйзамдардын долбоорлору кирет. Андан сырткары башка маселелер бар. Андан сырткары аларга даярданыш керек. Андан сырткары жүздөгөн каттар келе баштайт. Мына азыр эле мен эмне үчүн кеч калып иштеп атабыз? Ушул келген каттар менен, ал шайлоочулар менен жолуккан мезгилдеги берилген наказдар бар. Ошолордун бүт баарын тизмектеп иштейм деген адам отуруп алып иштейт. Анан тийип качып жүргөн адам үчүн бир помощниктин да кереги жок, керек болсочу. Демек, жардамчылар жанагы Анан каттар менен иштейсиз, элдин наказдары менен иштейсиз, келгендерди кабыл алыш керек, шайлоочулар менен барып жолугуш керек, ал жерде маселелер менен бүтүрүш керек, аткаруу бийлиги менен каттарды жазып, алардын артынан кубалап, элдин берген наказын аткарыш. Бул деген өтө чоң түйшүк да. Бул эл аралык уюмдар бар, башкалар менен иштейсиң. Анан эми айта берсең көп депутаттын милдетичи. Анан мугалим менен салыштырганга болбойт да. Ошол себептен анан сизге жанагындай жардамчы Анан ошон үчүн, мисалы үчүн, иштейм деген депутатка экөө эмес, үчөө дагы аздык кылат. Себеби иштин көлөмү көп да, көп тармак. Машина менен байтир. Ошондуктан алтынчы чакырылышта бирөөсүн жок кылып алыштырып, иштейм деген депутаттар аябай кыйналды, жетишпей канча тиги Бабановду каргап, тилдеп шилдеп жүрүштү. Ушунун куру пиарынын артынан ушундай болуп, биз жөндөн жөн помощникти жок кылып койдук деп. Бул чындык, ушак эмес бул. Машина байтерге. Анан экинчи маселеси, мен ошондон улам дагы бир помощник, консультант кошуп бергенге кандай карайсыңар деп суроо бердим, бир суроосу. Экинчи, жанагы машина менен камсыз кылганда, мен эми мынча болду, чечим эле айтып берип коеюн, баары эле айта бербейт. Депутаттар машина алып эле жыргап кеткен жери жок. Мисалы үчүн, мен өзүмдүн катышканымды билейин. Бешинчи, алтынчы чакырылышта ошентип жок кылып алышты. Жогорку Кеңеште өзү болгону 50-60 машинеси бар болчу, 120 депутат бар эле. Ошонун ичинен бир 50гө жакыны машина алган, машинеси жоктор алган. Машинеси бар депутаттар өздөрү деле албайт, уялат да. Өздөрүнүн джип машинелери турса, эмне кылсын Жогорку Кеңештин машинесин алып? Мисалы үчүн, бешинчи чакырылышта деле 120 депутаттын бир 50дөн ашыгыраагы машина алып пайдаланган, а калгандары машина сураган эмес. А Жогорку Кеңеште болгону 30 квартира бар, 120 депутат бар. Ошол 30 депутат, андан сырткары дагы бир үч төрт квартирасы бар эле ар жерде, шаардын ичинде. Ошону менен бир 30дан ашыгыраак квартирасы бар Жогорку Кеңештин. Ал квартирада жашаганда депутаттар ага бесплатный жашабайт. Айтып атышпайбы каргап шилепчи, булар бекер жашап. Ушундай толук шарты бар условияда жашап, даже беттери жылтырап, мынтип калган, жыргаштыган, ойногонду, жыргаганды жакшы көрөт деген жаман сөздөрдү айтып атышпайбы коомчулуктачы. Бул деген бизге жана жебеген самсага акча төлөдү деген жаман сөз да. Элдин өкүлү болгондон кийин жаман сөздү уккуң келбейт да, адам дагы ошого карап жашайсың. Ошон үчүн бул дагы алтынчы депутаттар Жогорку Кеңештин кызматтык квартирасын алганы менен ал жерге квартирант катары жашайт. Акча төлөйт. Квартплат төлөйт. Ошо квартплаттын эсебинен охрана кармашат, ошол жердеги уборцаны кармайт, алдындагы чарбалык иштерин кармашат, светти, газды, сууду, мусорду, бүт коммунальный услуганын баарын кадимки жарандардай эле төлөйт. Ал бекер эч нерсе жок ал жерде. Анан ошону туура эмес информация кетет дагы, коомчулукта туура эмес сөз болуп атат. Ошондон улам алтынчы чакырылышта булар квартираны отказ кылдыбы, анан муктаж болуп, бир жолу анан жамандасаң жаманда, мен эчтекем жок болсо каяка барайын деген бир азы жашап жүрдү. Анан квартиралар деле бош калды, көрүнгөн жашап жүрдү. Андан көрөктүү муктаж болгон депутаттарга берсе, ал үйүнөн тынч болот, барып жумушун жасайбы. Анан квартира маселе боюнча ушундай. Анан машина маселеси боюнча жанагындай айттым, ал кимге зарыл болсо алмак. Бирок азыр ал машиненин баардыгы жок болгон. Алтынчы чакырылышта эле машинеси да жок болгон, квартирасын да алган эмес. Анан бул чакырылышта дагы анан мен айттым, сөзсүз түрдө жардамчы, консультант болбосо болбойт, иштейм деген адамга сөзсүз керек. Анан жанагындай тийип качып, өзүнүн бизнесин коргогусу келип эптемей жүргөн адамдар болсо, аларга кереги деле жок анынчы. Анан эми эмне үчүн мен кечегинде суроо бергенге мажбур болдум? Себеби ошо муктаждыктардан улам. Себеби 120 депутаттын баардыгы эле олигарх эмес да, баарынын эле машинеси бар, машинеси жок эмес да. Мисалы үчүн, менин деле машинем жок, мен жанагы жардамчымдын машинеси бар экен, ошону бир мезгилде шофер кылып, бир мезгилде помощник кылып, анан машинеңди да пайдаланып турайлы, бензинди мен куюп берем деп пайдаланып атам. Мисалы, жо чын туурусу да, азыр мына минип келген балачы. Анан кийин өздөрү деле билишет менин машинем жоктугун. Мен шайлоодо деле бирөөдүн машинесин арендага алып иштеп жүрдүм. Анан кийин эми жөн эле жебеген самсага пул төлөө, жаманаттык кыла берген болбойт да. А мен туура суроо бердим Талант Мамытов менен Адахан Мадумаровго, ушул маселеге кандай көз караштасыңар десем, Мадумаров туура эле жооп берди го: иштей турган адамга экөө эмес, үчөө дагы аздык кылат деди. Анан келип кетип жүргөндөргө ал бирөөнүн деле кереги жок деди. А тиги Талант Мамытов деле туура түшүндү аны, деди, биз жардамчылыкты, жардамчы маселесин, деди, чечсек болот ички резервдин эсебинен, кошумча каражат албай, ички резервдердин эсебинен биз сыйлыгыштырып, жардамчы маселесин чечсек болот деген сурооду туура жооп берди. Эми А мен себеби аны өзүм үчүн сураган жокмун да, мен жалпы парламенттеги муктаж болгон, действительно, бүгүнкү күндө жаңыдан айылдан келген депутаттар бар, жаңыдан келген жаштар бар, ошолорго керек болуп калсын деп мен эл үчүн айттым, өзүм үчүн айткан жерим жок. Бизде убакыт тар болуп калды, эки ооз сөз менен жооп берип койсоңуз. Өзүңүздүн ишмердүүлүгүңүз боюнча суроо берели, бизде убакыт абдан тар. Мына сиз 2010, 2015-жылдары бешинчи чакырылышта депутат болдуңуз, мына жетинчи чакырылышка дагы шайланып келип атасыз. Эми эки фракцияда буга чейин мүчө болгонсуз, ошол эле социалдык тармакта 2010, 15-жылдары ала турган болсок. Азыркы тапта дагы ишмердүүлүгүңүздө кандай мыйзамдарды кабыл алайын деп же пландап жатасыз? Эки ооз сөз менен, кайсы багытта? Мен негизинен өзүм өмүр бою ошол жана жогоруда айттым, мамлекеттик, комсомолдук, партиялык, советтик, саясий кызматтарда иштеп келген адаммын. Тажрыйбам, кудайга шүгүр, жетишет. Менин негизги милдетим мыйзам чыгаруучулук багытында. Мыйзам чыгаруу багытында менин 11-жылы баштап, 1,5 жыл иштеп, Жогорку Кеңештин биринчи окуусунан өткөн улуттук мамлекеттик саясат концепциясын жаздыргам. Ошол бейөкмөт уюмдардын басымдуулугунан, эл аралык уюмдардын басымдуулугунан менин жасаган эмгегим, биздин Жогорку Кеңештен мени колдогон, ошол мезгилдеги концепцияга демилгечи болуп кошулуп, өздөрүнүн идеяларын кошкон 37 депутаттын идеялары дебеленип калып кеткен. Ал мамлекеттик улуттук концепциянын артында сегиз мыйзамга өзгөртүү, толуктоолор киргизмекпиз. Алты жаңы мыйзамдарды иштеп чыкмакпыз. Долбоорлору ошондо даяр болчу. Ошол алты долбоордун бирөөсү курултай боюнча мыйзамдын долбоору эле. Ошондо биз 11-жылы ошондой тоскоолдуктар болбогондо, ошол курултай боюнча мыйзам ошондо эле кабыл алынып калмак. Андан сырткары менин жүрөгүмдө ошол концепция, мамлекеттик улуттук саясат концепциясын кабыл алып, жанагы 14 мыйзамды иреттеп ала турган болсок, улуттук идеология өзүнөн өзү келип чыгат. Бул баягы эски баштап кеткен ишиңиз да, жыйынтыктоо. Жыйынтыктоо. Мен эми бул мамлекеттик кызматтарда 40 жылдан ашык убакыт иштеп, саясатта аралашып жүрүп, жасаган ишимдин жыйынтыктоонун максатында элдин алдында мага байлыктын, бийликтин, дүйнөнүн кереги жок. Мен турмушуман тынчмын, кудайга шүгүр. Балдарым тынч болсо, неберелерим тынч болсо болду. Мен ошо элге артымда бир жакшы, бир изги из калтырып, ушул бир кызыбыз бизге эмгек кылды деп элим сыймыктанса, артымда бир жакшы из калса деген максат менен эле келип отурам. Анан эми туура сөз сүйлөп койсоң эле жаманаттык кыла берген туура эмес. Мен ага кошулбаймын. Мен ар бир айткан сөзүмдү ойлонуп сүйлөйм, себеби улуу муун катары мен бүгүнкү күндө парламенттин ичинде өзүмдүн ордумду Буюрса, келечекте дагы ушул жерден дагы жолугабыз деген ойдобуз. Дагы пикирлер болуп калса, кайчы пикирлер болуп калабы, колдош керек болуп калабы, ушул жерден маек кылып, элге дагы маалымат берип турмакчыбыз. Сиздин ишиңизге ийгилик каалайлы, ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу Коомпресс сайтынын көрүүчүлөрү, биз кезектеги цензурасыз маекти жыйынтыктап отурабыз. Ал эми бүгүн биздин коногубуз бешинчи жана жетинчи чакырылыштын депутаты Надира Нарматова болду.